Кыргызстандын тоолору — бул эркиндик, кыймыл жана миңдеген туристтик багыттар. Бул жерде ар бир кадам маанилүү, ал эми коопсуздук баарынан жогору. Кыргыз Республикасынын Чүй облусунда жайгашкан Ала Арча мамлекеттик жаратылыш паркында коомдук тартипти сактап, эс алуучулардын коопсуздугун камсыз кылып жана укук бузуулардын алдын алуу максатында туристтик экологиялык милициянын кызматкерлери күн сайын кызмат өтөшөт. Биз азыр Кыргыз Республикасынын эң белгилүү туристтик багыттарынын бири болгон Ала Арча мамлекеттик жаратылыш паркында турабыз. Бул жерде туристтик милициянын кызматкерлери күн сайын кызмат өтөшүп, эс алуучулардын коомдук коопсуздугун камсыз кылып, тоолуу аймактардагы коомдук тартипти көзөмөлдөшөт. Бул кызматкерлердин күнүмдүк иши жөн гана кайгуул кызмат эмес. Алар эс алуучу жайдын ар бир коногу жана туристтеринин коопсуздугуна жооп беришет. Коомдук тартипке коркунуч жараткан учурларда ыкчам чара көрүү менен катар түшүндүрүү иштерин жүргүзүп, багыт көрсөтүп, маршрут боюнча маалымат берип турушат. Туристтер менен маданияттуу, сылык, сабырдуу сүйлөшүү — бул биздин ишибиздин бир бөлүгү десем болот. Биз үчүн бул туристтик милицияда иштөө чоң жоопкерчиликти жүктөйт. Ошондуктан биз кызматта сылык, адамгерчиликтүү, сабырдуу иштөө — бул биздин ишибиздин бир бөлүгүн десем болот. Атайын кызматтык автоунаалар менен камсыздалган туристтик экологиялык милициянын кызматкерлери кооптуу жайларда тез арада жетип барып, ыкчам чара көрүү үчүн мүмкүнчүлүк алышат. Бул кызматкерлер коомдук тартипти сактоо менен катар жаратылышты коргоого да өзгөчө көңүл буруп келишет. Бул жерде туристтик милициянын кызматкерлери элдер эс алуучу маршруттарда кызмат кылып, конокторго парктын эрежелерин сактоону жана коопсуз жүрүүнү көрсөтүп, түшүндүрүү иштерин жүргүзүшөт. Негизинен эле милиция кызматкерлери өз милдетине берилгендик менен мамиле кылышат. Ар бир кадамында жоопкерчилик сезими менен биринчи орунга жарандардын коопсуздугун коюп, күтүүсүз окуяларга ыкчам чара көрүүгө дайым даяр турушат. Алардын кесипкөйлүгү, сабырдуулугу жана даярдыгы тоолуу аймактын катаал шарттарында да өзүн көрсөтүп, ар бир туристтин жана эс алуучулардын бейпилдигин камсыз кылууга мүмкүнчүлүк берет. Туристтик милиция өз милдеттерин аткарууну улантып, ар бир жарандын жана эс алуучу жайдын коноктору үчүн коопсуздукту камсыздап, ыңгайлуу шарттарды түзүүдө. Белгилей кетсек, Ала Арча мамлекеттик жаратылыш паркы — өлкөнүн эң белгилүү туристтик багыттарынын бири. Деңиз деңгээлинин бийик жайгашкан тоолуу аймакта болгондуктан, табияттын катаал шарттарына карабастан, туристтик милициянын кызматкерлери өз милдеттерин так жана жоопкерчилик менен аткарып келишет. Сайкал Садыбакасова, Диана Токонова, Ички иштер министрлиги.